Исаак дайындаган Болот Түйүнбаев Финполду 10 күн жетектеп кызматтан кетти. Сапар Исаков тарабынан экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматтын төрагалыгына дайындалган Болот Түйүнбаев кызматтан алынды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Тийиштүү буйрукка премьер-министр Мухаммедкалый Абулгазыев кол койду. Өкмөт башчынын башка буйругу менен аталган эле кызматтын төрагасынын орун басары болуп иштеген Исабек Султаналиев да ээлеген кызматынан бошотулду. Белгилей кетсек, Болот Түйүнбаев бул кызматка 16 апрелде дайындалган болчу. Ага чейин УКМКнын улуттуу коопсуздуктун коркунучтарын талдоо жана аныктоо кызматынын директору болуп иштеп турганда өз арызынын негизинде бошотулганы маалымдалган. Андан 10 күн мурда эле президент аны УКМКнын төрага орун басарлыгынан бошоткон эле. Өлкө жетекчиси кызматтан алган кадрды премьер-министрден кайра дайындаганы депутаттардын нааразычылыгын жаратып, Сапар Исаковду туура эмес чечим кабыл алды деп айыптагандар болгон. Ошондой эле өкмөт башчы Сүйүнбаевдин орун басарлыгына дайындалган Исабек Султаналиевди дагы кызматтан четтетти. Акыркы коңгуроодо банкет өткөрүүгө быйылда тыюу салынды. Мектеп директорларына акыркы коңгуроо аземине жана көңүл ачуучу жайларда салтанат өткөрүү үчүн акча чогултууга тыюу салынды. Бул туурасында Спутник Кыргызстан агенттигине билим берүү жана илим министрлигинен кабарлашты. Министрликтин буйругуна ылайык, акыркы коңгуроо өлкөнүн мектептеринде 25 майда саат 9:00 жаңырат. Бул күнү окуучулардын коопсуздугу боюнча жоопкерчилик ата-энелер менен мектеп мугалимдерине жүктөлөт. Билим берүү башкармалыгынын райондук, шаардык бөлүмдөрүнө күнү-түнү нөөмөт уюштуруп, фейерверк жана денеге завал келтире турган буюмдарды колдонууга тыюу салуу тапшырылды. Андан сырткары ата-энелер менен балдардын коопсуздугу тууралуу жыйналыштарды өткөрүү миндети жүктөлдү. Буга чейин Кыргызстанда бүтүрүү кечеси канча турары боюнча атайын материал чыккан. Булак Спутник сайты.